Кыргызстанда саат 12. Бакыбат күндөрү кубан, ал эми бактысыздык болуп турган күндөрү ойдон. Окей радиосу үй бүлөлүк радио. Жашоонун маанилүү учурларына токтолуп, айрым чындыктарды терең ачып берүүгө арналган мен жана жашоо уктуруусу. Ар ишемби саат 12:00 үй бүлөлүк Окей радиосунда ового чыгат. Алып баруучу мотиватор Залема Игамбердиева. Кутмандуу күнүңүздөр менен биздин сүйүктүү угармандарыбыз, тыңдап жатканыңыздар мен жана жашоо уктуруусу. Ал эми эфирди мен Зарема Игамбердиева алып барам. Бүгүнкү биздин тема ата кемди кечирди. Бул ушунчалык бүгүнкү күндө актуалдуу темалардын бири. Эгер ушул биздин теманын алкагында сиздердин сурооңуздар болсо, анда ой пикириңиздер болсо 0559 911 444 номерине кайрылыңыздар. Ошондой эле бизге Facebook жана YouTube канал аркылуу да кошулуңуздар. Бүгүнкү тема боюнча ой бөлүшүү үчүн калемгер эжекебиз бүгүн бизде конок болуп турат. Рыскүл Оморкулова эжеке, куш келдиңиз. Абдан сизде ошол бир убакта, жакында эле, бир убакта дебейин, ошо жакын арада эле сонун ырсаптарды жазганыңызды окуп калдым да, ата кемди кечирдим дегенчи. Эң алгач будан мурун сиз өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз, ырсаптарды жазып кандай деген кызматтарды кылып жүрөсүз элибиз үчүн? Саламатсыздарбы, Зарема айым жана Окей радиосу. Сиздердин чакырганыңыздарга аябай кубанычтамын. Менин аты жөнүм Рыскүл Оморкулова. Ошол өзүңүздөр билгендей эле Facebook баракчасында ыр жазып, ошол аркылуу сиздер менен таанышып отурабыз. Мен негизи үй кожоэкесимин, анан ошол эле Facebook баракчабыздан Ынтымак Иркирбен деген адабий бирикме группа ачып, аны иштетип, ошол жердеги калемкерлерди жыйнап, алардын ыр жыйнак кылууга жардамдашып жүрөбүз. Андан сырткары Алай Ынтымагы коомунун маданият бөлүмүндө иштеп жатам. Учурда ал жерде көптөгөн алайдагы таланттуу, эл ичинде билинбеген акындарды жана башка өнөр адамдарын алып чыгууга аракет кылып китептерди чыгарып жатабыз. Чоң рахмат эжеке, эмгегиңиз текке кетпесин. Ар бир эмгек ишенем өзүнүн жемишин берет деп буйруса, эми өзүңүздүн да китебиңиз чыгар деген үмүттөбүз. Эжеке, мисалы ата кемди кечирдим деген ырсаптарыңызда мага аябай өзгөчө жагып калды да. Анан дароо эле биз эжеке ошол эмне үчүн бул ырсаптарды жазды, эмне түрткү болду, ушул тууралуу ой бөлүшүп берсе экен деген ой менен сизди бүгүн конокко, радиого чакырып турабыз. Деги эле ушул ырсаптарды жазууңузга эмне түрткү болду? Бул эми бая сен чакырганда эле айтып кетпедиңби, бул мен үчүн аябай оор тема болчу депчи. Бул ырды жазганда мен жакында буюрса китебим чыгып атат, өзүмдүн автордук китебим. Карасам атам жөнүндө бир да ырым жок экен. Бул менин ошол атама болгон таарынычымдан улам бир сапта ыр жаза албай жүрүптүрмүн. Анан ошол убакта кандайдыр бир жакындарымдан бир ызалануу, ушундай бир кестер болот эмеспи? Ошол кесте отуруп ушул ыр бир 10 минуттан ичинде жазылып бүттү да. Бул менин баягы көп жылдык ичимде жаткан таарыныч, ыза, кечире албаган бир ушундай бир кыйын мүнөттөр бүт бардыгы ушул ыр менен чыгып кеткенсе да дагы
өзімді фунчалық жеңіл сезіп қалдым. Иладым. Аябай иладым. Үр жазу атып иладым. Үр жазу атып төгіліп-төгіліп иладым. Үй бүлімдегілердағы түшінішті, түшінбегені, жолдошымда түшінгенді, түшінді, түшінбесі. Үлім таңғал өлі қалышты балдарымда, қара өлетші. Бұл менен менің ішімдегі тарыныш, бұқ, ыза, бүт бардығы шығып кетті да. Анан ұшылыр жаралып қалды. Анан өзіңіздер білгенде әлі Фейсбук барық жама қойсам, елдерді жылы қаул алып, ұшын арты менен ұшыл әсілерді мейман болу отырам. Чоң рахмат, әжеке өте соның. Ыр жазып атып, сіз ішіңіздегі қайнап жатқан, ошо сізді көптен бері қинап жүрген тарынышты қоя бергенге, жардан берді қоя бергенге. Мен ойлым бұл сізге емес, атаны атасын кешіре алмай жүрген оқырмандарға да жардан берді деп ойлаймын. Анткені бұл бір ғана бір елі адамдың жашоосу емес, бір қанша мырзалардың айымдарында жүрегінде кечире албай жүргөндөр бар да. Мисалы биз азыр бир сабакты окуп атам, ошол жакта биздин жаштарыбыздын арасынан эле жаштар дейин десем, арасында 50 жаштан өткөн, 60 жашка жакындап калган, болбосо 20 жаштагы ар кандай курактагы адамдардын жүрөгүндө да ушул көйгөй менен көз жашын төккөндөр болду да. Ошон үчүн сиз өзүңүз жазып, бууңузду чыгарып, тарынышты коюп берип, ошо менен кошо ыйлаганыңыз бул кадимки эле баягы өзүнчө бир укмуш терапия деп коебу, терапия болуп тур да, азыр 10 минутада жазып коюп атпайсызбы? Болгонун болгондой төгүп салганыңыз, андан кийин мен жеңилдеп калдым дедиңиз да. Коюп берипсиз да, биз баягы коюп бергибиз келбейт да. Анан коюп берип жеңилдеп калдым дедиңиз. Бул ушунчалык баягы жүрөктөн чыккан, жүрөккө тиет дегендей, мисалы ошол ырыңыз мага жакты да. Көрүп эле атакемди кечирдим десеңиз, мен дароо чындап эле баягы атасын кечире албай жүргөндөрдү эстеп кеттим да. Анын кандай сонун. Негизи айтып атпайсызбы, сиз бүгүн жеңил, ошол ырды жазганда жеңил дедиңиз да. Демек ага чейин кандайдыр бир оордукту сезип жүргөн экенсиз да. Ошол тарынган учурда сизде мисалы кандай сезимдер болду эле? Эмне байлап туруп алды сизди ошо? Мындай да, Зарина. Бул тема боюнча сүйлөй берсек аябай бир көп убакытты талап кылат да. Бул биздин коомдогу болуп жаткан буга чейинки аябай көйгөйлүү маселе да. Мисалы үчүн үй бүлөдө уул төрөлбөй жалаң кыздар төрөлө берсе ошол нерсеге аял күнөөлүү болуп чыгат да негедир. А үй бүлөдө уруш талаш болуп ажырашуулар болсо дагы негедир ошол маалда аял күнөөлүү болуп чыгат. Эми жөнөкөй эле мисалда баардык нерсе биздин колубузда боло турган болсо ошол уруш талашты деле кылбай эле жалаң эле уул төрөй бергенге өзүбүз мүмкүнчүлүк түзө алмакпыз да, туурабы? Андай эмес, бүт баардык нерсе жараткандын колунда. Ошону ушунча жылдар өтсө дагы эмнегедир эркек мырзаларыбыз түшүнбөйт. Бул нерседечи үй бүлөдө аялы менен күйөөсү мисалы үчүн да балалуу болбой жашап атса деле, жалаң кыздуу болуп атса деле, жалаң кулдуу болуп атса деле сырткы күчтөр аябай көп таасир берет биздин менталитетте. Сен эмнеге аялың кеч келе кыз төрөп атат, уул төрөбөйбү? Ошо мырзанын да катыштыгы бар экен. Катышты. Эске албайбыз да. Эске албайбыз да ошол нерсени. Анан сен ошол аял кетсе эле жалаң уулду болуп отургандай, бакыт келе тургандай бир немелер болот да. Бул эми бул нерсени айта берсе көп. Анан ушул нерсени мен бир өксүк деген дагы жазгам, өзүмдүн чыгармамда жазгам. Бир өксүк дегенде жазгам. Анда дагы аябай ыйлагам, өзүм туугандарым дагы көрүшүп, ой угушуп, ошо китептен окушуп, анан кийин сен болгон окуяны болгондой эле чагылтырган турбайсыңбы деген. Ошондон кийин мен атам тууралуу жазайын деп такыр эле чыгара албай атканда, анан бул нерсеге баягы жүрөктөгү кандайдыр бир тааныч жазам тоскоол болуп келип, анан ошол жарылар күнүм ошол экен, ошол күнү жаздым, ыйладым, бугумду чыгардым, атамды кечирдим, сагындым,
ошол балалыгым дестедим. Мен бул жерден адамдардан эч күнөө көргөн жокмун. Себеби дегенде атамдан да апамдан да эч күнөө көргөн жокмун. Себеби дегенде ал жерде тагдыр, жаштык, курчтук, ошол эле учурдагы чөйрө кечирдим дагы, бардыгын кое бердим. Андан кийин мен өзүм өзүм сөз бердим. Ушундай бир көп жылдык жашым бир топко келип калды. Эми ушундай кечире албай жүргөн адамды кечирдим дагы, эми башка адамдар мени тарынталбайт депчи. Амин. Тарынтпасын. Тарынталбайт. Мен эч кимге тарынбайм. Себеби дегенде адамдар өзүбүз билип бирбей тарынтабыз, жан дүйнөбүздү оорутабыз. Бир ырымда айтылып кеткендей, кайра жашоочудай болобуз да. Өмүр деген көз ирмем, заматта өтөт, бирок көңүл деген эч убакта кайра ордуна келбейт. Туура айтасыз. Ошол. Ошол өзүңүз айткан ырсаптарыңыздан да окуп берсеңиз аябай сонун болмок. Анда биринчи ошол ырымды окуп берейин. Ата, ата сенин кечиримди окуйун. Ата сенин кечирдим. Тирүүлүктүн көрбөй кышын, көктөмүн түк көтүрбай кандай жашап өткөнүң, өксүк өмүр көздөн агып ачуу жаш өкүндүрөт ата эрте кеткениң. Жаш болдуң да көп катаны кетирдиң, жаза басып жаштык менен эсирдиң. Туяк болбойт десе да кыз баланы тынчуктагын ата сени кечирдим. Тамчы жашым жүзүм ылдый агылган, тамып турат ата каның тамырдан. Кыз баланы уулдан көрүп кемирээк канча жандар турмушунан жаңылган. Кербенчинин жол улаган көчүндөй, кыз да болсом атыңызды өчүрбөйм. Эссиз кызың калса керек эсиңде, эркем үнүз уяң ошол беш көкүлдөй. Андан бери канча суулар агылды, айлар өттү, жылдар жылга жаңырды. Жаркып жашап жүргөн менен бактылуу жаным ата, эркең сени сагынды. Жолдор бөлдү, алыстатып арабыз, жүрөктөгү такты кантип танабыз. Жылуусунун жолун бойлоп күт ата, жакын да биз жайын издеп барабыз. Туяк болбойт десе да кыз баланы, тынчуктагын ата сени кечирдим. Ой, кандай сонун. Мени да ыйлат чөйрө жазадыңыз го. Мага азыр ушу сиздин ырсаптарыңызды мындай угуп отуруп бир нерсени байкадым да, же таарынычтын ичинде сагынычта жашайт экен да. Албетте. Баягы эсиңде калат да, кичинекей кезиңде эркелетип жүргөндөрү сүрөттө калган. Ошол көз ирмемдерде көз алдыңа келет да, сагынасың, кусаланасың. А балким деген кандайдыр бир оор учурларда ушул сыноону атам болгондо мен башкачараак жеңилирээк басып өтө элем. Ушул сыноо мага башкачараак келе эле деген ойлор келет да, ошондо а балким деп ичиңде өкүнүч болот да. Ошол сагыныч экенин билбептирмин. Ошол куса, ошол таарыныч, ошол бүт бардыгы менин атамды издөө, атамды сагынуу экен да. Таарынычтын. Таарынычтын ичинде сагыныч бар экен. Бар экен да. Ошо ырларыңызды карап отуруп баягы таарынып атасыз, бирок ошол эле учурда аябай сагынып атасыз да, куса болуп атасыз. Сагыныч да анча эмес, кусалык ушунчалык жаман да, адамды чүнчүтүп жиберет. Ушунчалык бир адамдардын сезимин кыйнап коет да кусалык. Аябай сонун эже, аябай сонун.
Бул жерде кайрыле сиз биз канча мисалы урматтуу кагармандарыбыз мен билбейм, бирок мүмкүн биздин арабызда чындап эле ата энесин кечире албай жүргөн бар. Ошол таарынычтын ичинде атадан болгон, ата энеден болгон кандайдыр бир күтүүлөр бар, сагыныч бар. Мүмкүн ачык айтыш керек, ачык сүйлөшүү керек болгон учурлар болот. Эгер ушул биздин теманын алкагында сиздердин да ой пикириңиздер болсо, ой бөлүшкүңүздөр келсе, анда 0559-911-444 номерине кайрылыңыздар. Эң сонун чындап эле ата энебиз бар болсун. Кандай болсо дагы бул деген жашоо мыйзам экен да, кээде жашоо ушунчалык бизге кубаныч берсе, кээде ушунчалык көңүлүбүздү чөгөргөн, жан дүйнөбүздү ооруткан абалдарга туш болуп калабыз да. Кээде ушунчалык бүт нерсеге акылыбыз жетип турса дагы сезимдерибизди башкара албай, сезимдерибизди акылга сала албай калабыз, эмоция калтырабыз, анан ошол үчүн дагы өзүбүздү уруша берсек болбой калат го. Эми ошондойбуз, бул боло турган нерсе. Аны токтоо, жүрөк мээлине кабыл алып, кайрадан ошол жакшы жакка буруп кечирүүгө, кек сактоого эмес, кечирүүгө басым койгонубуз кандай жакшы. Таарынычты кармап, биздин 5-10 жаштагы таарынычыбызды бүгүн 50 жашка чейин көтөрүп келсек, ал биздин эле оор жүгүбүз болот да. Өзүбүз эле кыйналабыз. Кээде таарынткан адамдар өздөрү байкабайт, ошондой таарынтып койгон да. Сиздин ички, сиз азыр мындай деп айттыңыз да, туугандарым дагы түшүнүү, баягы колдогондор болушту, баягы ички дүйнөңдөн болгон жазган турбайсың деп. А ошол ички дүйнөңүздү ошол учурда эч ким билген эмес да. Эч ким мүмкүн оюна да келген эмес. Сиздин ички дүйнөңүздө эмне болуп атканынчы. Ошон үчүн бул кандай сонун, бул жараткандын берген жөндөмдүүлүктөр менен элдер менен бөлүшкөндүн өзүңүздүн эле жүгүңүздү жеңилдетпестен, башкалардын да жүгүн жеңилдетүүгө багыт берип атканыңыздын өзү сонун да. Ошон үчүн эми мен дагы бир ырсаптарыңыз бар белечи, ошону угалычы андан кийинкиге. Азыр бул эне жөнүндө ырым бар. Бул эне деген өзүнчө бир чалкып жаткан океан, деңиз кучагына баардыгын батырган, сенин жакшыңды дагы жаманыңды дагы кандай болсо ошондой кабыл алган бир гана эне өзү эмеспи? Бул ырым негизи өзүмө майрамдарда кайра мага куттуктоо болуп келип айланып келип калат. Жылда элечи автор менен кошо келе, автор менен автор жок келип калат. Анан неме кылышат тааныштарым, бул ырыстын ыры деп айтып калышат. Ошол ырымды окуп берейин. Мен энемин, сен да мендей энесиң, оор турмушту мээрим менен жеңесиң, канча тоскоол болсо дагы жашооңдо балаң үчүн жашап иштеп келесиң. Балким сен бир жакшы адамдын жарысың, үй бүлөңдүн күйүп турган шамысың, же болбосо арсыз жанга кор болгон ошондо да бийик турган намысың. Биз энебиз адам баткан ичине, мээрим менен назиктиктен куралган, эне барда жарык болуп үй ичи коломтонун өтө өчпөй уланган. Биз энебиз ысык суукка чыдаган, жоктон барда турмуш жолун улаган, төшөк тартып ооруп жатып калса да амандыгын уул кызынан сураган. Кандай болбо, кандай жашоо бурбасын, мейли тагдыр азап берип кыйнасын, гүлдөй болуп кулпуралы айымдар эч бир аял моюн сунуп сынбасын. Омин. Эч бир аял моюн сунуп сынбасын дейт. Сынбаңыздар урматтуу биздин угарманыбыздар. Толкундар кимге келбейт? Мисалы эч бир адам айта албайт азырчы, мен такыр ыйлабай, мага толкун келбейт, мен деген бүт нерсеге туруштук бере алам деп айта албайбыз. Бул ар бир, бул мырзага дагы, айымга дагы келчү нерсе. Бирок ошол турмуштун оор сыноолору эч кимибизди сындырбасын. Урматтуу угармандарыбыз, дагы ошо сиздердин дагы ойлоруңуз, сиздердин дагы баалуу ой пикирлериңиз биз үчүн баалуу. Ар бириңиздерден смс күтөбүз. Эгер ошол биздин теманын алкагында сиздердин да суроолоруңуздар биздин акын эжебизге же ой пикириңиздер болсо, анда 0559-911-444 номерине жазыңыздар.
Рыскүлече, мисалы, мага сиз эмнеңиз жагып атат? Бул канча деген биздин жаштарыбызга стимул берет да. Бул сиз азыр бир сөзүңүз көлөмүндө тереңирээк киргим келип атат. Мен ошолордун баардыгын жазгандан кийин жеңилдеп калдым дедиңиз да. Ыйлап алдым, баардыгын жазгандан кийин жеңилдеп калдым дедиңиз. Эмне үчүн жеңилдедиңиз? Анткени кечиргениңиз үчүн. Эми ошол учурда сезимдериңизди айтып бериңизчи. Кечиргенден кийин жеңилдедиңиз, кантип жеңилдедиңиз? Ички жан дүйнөңүздө кандай өзгөрүү болду? Атаңызды кандай көз менен карай баштадыңыз? Жашоодо эмнени дагы терең түшүнүп калдыңыз? Мен булурду жазгандан кийин өзүмө мындай бир ой келди да. Биздин жашообуз ар бир адамдын жашоосу өзүнүн колунда экен. Өзүнүн колунда экен. Канча жашта болбо, мейли жаш бол, мейли кары бол, өзүңдүн колуңда жашоону кандай алып кетиш. Мисалы, азыр бизде бар да, азыркы жаштарда үйлөнүп эле 2-3 жыл балалуу болбой калса, бирөөлөр айтат да, сен эмне балалуу болбой атасың? Анан 2-3 жылдан кийин кыз төрөсү, айы эми уул төрө. Бизде ушундай бир менталитетибизде ушундай бир бирөөнүн үй бүлөсүнө ашыкча кийгилүүшү дейм менби, сырткы күчтөр аябай зор таасирин берет экен да. Азыркы мен жаштарга айтарым, бала кудайым бала бербесе сабыр кылып, эки адам кудайымдан тиленсе, сабыр кылса, бирин бирин түшүнүп колдосо, ал күндү да берет экен. Кыздуу болуп 5 кыз төрөсө дагы сабырдуу болуп, ошого кудайыма каниет кылып, шүгүрчүлүк келтирип, ошол нерсени экөө бирге түшүнүү менен алып кетсе, кудайым аларга уул да берет экен. Эң негизгиси сабыр керек экен. Бул жашоодон мен эмнени түшүндүм? Сабырдуулук көп нерсени жеңет экен, анан амандык көп нерсени жеңет экен. Жамандыкты амандык жеңет деп коет эмеспи? Бул ырды жазып бүткөндөн кийин кадимкидей менин акылыма акыл кошулгандай болду да. Акылыма акыл кошулуп, сыртка чыксам деле бир мындай бир өзүмдү жерде эмес, мындай баспай эле мындай бир учуп бараткандай сезип атам да. Көрсө бул жүк мени ушунча жылдан бери тарыны жыза бар го. Мисалы үчүн бирөө мага катык сүйлөп койсо дагы, мен ошону атам аркылуу кабыл алыверчүмүн да. Мунун коргоочусу жок да, значит муну капа кылса боло берет деп атышат да деген мага тарынчы ой келе берчи да. Ошол нерсенин бүт бардыгы, мен бир күндө чоңойдум десем болот да. Ушуларды жазарым менен мен башкача ой жүгүртө баштадым зарыма. Значит, бул кечиримдүүлүк, айкөлдүк, адамдарды түшүнө билүү адамды башкача өңүттө жашоого бурат экен. Адамдагы жаман жагын эле издей бербестен, мен жакшы жагын издегенге өттүм да. Мисалы үчүн атамды элестетип көрдүм, ошол маалда жаш болду. Менин деле эсимде, эми жаш болду. Кеттик, ажырашты, кетти, мен кеттим апам менен. Ошол маалда издедим, күттүм, барды. Апам кечирбеди. Ошол маалда мүмкүн апам кечирсе, мүмкүн башкачарак. Ошол кезде дагы кечиримдүүлүк жетишпептир да. Сабыр менен кечиримдүүлүк жетишпептир. Анан ошол эми азыркы өзүм балдарыма дагы айтам, жаштарга дагы айтып кетет элем, ошол сабырдуулук болсо, бүт ортодо бир сый урмат болсо, кечиримдүүлүк болсо, бул нерселердин баардыгын жеңип өтсө болот. Мен булардан кийин өзүмдү башкача өңүттө карай баштадым да. Аталардын баарын жакшы көрө баштады. Жакшы көрүнө баштады. Чынын айтканда жолдошума болгон көз карашым дагы өзгөрдү. Ал дагы атады депчи. Анын да жакшы жагын көрө баштадым.
бардык иши кылса адамдардын баардыгы мага жакшынакай көрүнө баштады. Мурда жүрөгүмдө жек көрүүбү, тарынычпы, бул адамдардын баардыгы мага башкача көрсөтүп аткан экен да. Мен кечирдим, Кудайым ошол нерсени жүрөгүмө салды. Мен азыр эми оңойчулук менен тарынбайм Зарима. Тарынсам да бат кечирем. Ошодон чыгуу жолун билип калдым. Кекчилдиктен арылдым. Сонун, эң сонун. Көрдүңүздөр угармандарым, кечирип коюу бул адамдын жан дүйнөсүн гүлдөтөт. Кээ бирлер айтышат да, мен кечире бергенден чарчадым дейт. Бул туура эмес ой жүгүртүү. Кечирген адам чарчабайт. Кечирген адам тескерисинче негатив ойлорунан эс алат. Ал кое берет, ал жүктөн жеңилдейт. Эгер сиз кечиргенден чарчадым деп атсаңыз, дагы эле кечире элексиз. Өзүңүздү кыйнап, ошол өзүңүз менен жолугуша элексиз да. Качан сиз чындап эле мисалы өзүңүз менен жолугушууга барганда өзүңүздүн ички дүйнөңүздө кыйнап аткан көйгөйдү тапканда, ошол менен тирешкенде, ошол жерде өзүңүз ошол абалдан чыкканда, өзүңүздүн үстүңүздөн иштеп, мисалы бар да, кээ бир адамдар баягы ошол эмоция менен жолугушкусу келбейт да, ошол сезимдер менен жолугушкусу. Койчу, мен азыр буга барып бул нерсени ачык айтсам, ал мага кыйкырат, туура эмес кабыл алат. Өзү тарынып жүрсө мисалы бир адам, мен бирок сиз кыйналып атасыз да, мисалы аябай тарынып кыйналып атасыз, акыл айтып атат да, барып ачык сүйлөш, мүмкүн сен оюңдагыдай эмес деп акыл сизге сүйлөп атат, нараактан негатив ой айтып атат да, кой барып ачык айтпа, азыр келип болбосо сени урушуп салат же жемелеп салат, басынтып салат деген ойду айтып атат да, ойду айтып жатат. Шашып кеттим окшойт. Мына ошондой учурда биз ошол сезимдер менен жолугушуудан качабыз дагы, анан өзүбүздү токтотуп коебуз. Ички дүйнөбүздө тарыныч тамырлап бизди кыйнай берет. Анан эженин сөзүн байкадыңыздар да, угармандарым, бир эле тарыныч адамды эмне гана кылып коет, бир эле адамга болгон тарыныч башка адамдарды дагы жаман көрсөтүп баштайт, баягы жакшы жактарды көрбөй калабыз. Бирок адам ошол нерседен өткөндөн кийин ошол нерсени мойнуна алып, ооба, мен тарынганым чын, мен чындап эле тарындым, менен бул абалдан чыккым келет деп адам өзүнө жакшы багытка бура баштагандан кийин, билесиздерби, бул кандай гана сонун бакыт. Бул чындап эле ички дүйнөңүздөгү эркиндикти сезесиз. Мына чыныгы эркиндик деген ошол да, тарынышты кое берүү, жек көрүүдөн арылуу, адамдын алсыздыгын туура түшүнүү, булардын баардыгы биздин жан дүйнөбүздүн эркиндиги. Бул сизди кыйнабай калды, түнкү уйкуңузду бузбай калды, сизге адамдарды жек көрсөтпөй калды. Сизди кыйнаган негатив ойлордон арылгандан кийин мына ушундай сонун эркиндикке чыгасыз. Анан чындап эле адамдардын жакшы жагы көрүнө баштайт. Бул жерде эң жакшы нерсе, сиз ошол адамдардын муран, биз мисалы тарынып жүргөндө адамдардын алсыздыгы үчүн жемелейбиз да. Бул деген ушинтип койдум, негизи эле ата эмес, биздин тууган уругубуз болушу мүмкүн, досторубуз болушу мүмкүн, же бир кандай бир жакын адамдарыбыз, же биздин чогуу иштешкен кесиптештерибиз болушу мүмкүн. Бул адам ушундай, тигиндей деп тиги адамдын алсыздыгын түшүнгүбүз келбей, жемелеп, соттоп, критикалап киребиз да. Бирок сиз өзүңүз ошол тарынычты кое бергенден ал адамдын алсыздыгын туура түшүнө баштайсыз. Ал алсыздыктан ошол нерсеге барганын, акылы жетпегендиктен, болбосо бир туура эмес ой жүгүртүп алгандыктан, туура эмес түшүнүп алгандыктан, ошол нерсеге күчү жетпеген үчүн ошол нерсеге барган адам түшүнө баштайт экен да. Жакшы нерсе бар, баягы биздин кыргыз макалдарда да бар экен, макалыбызда да бар да, акылсыз өзүнүн атасын акмалайт дегенчи. Биз ошо акылсыздар эмес, акылдуулардын катарында болуп, бүгүнкү күндө ошо ата энесини кечире албай жүргөн жаштарыбызга айткыбыз келет да, алар дагы өзүндө болгон нерсесин бере алды да. Алар өзүндө эмне кандай түшүнүк болсо болгон нерсесин. Азыр эле бизде укмуш заман өнүгүп, бизге ата эне тууралуу көп маалыматтар келип атпайбы? Аябай жакшы, адамдын аң сезими иштешкен, адамдын ойлору менен иштешкен, кээде ушундай пайдалуу курс сабактар болуп калат, ошол жактан түшүнүп келе атабыз. Бирок ошентсе дагы бул ата эне өзүндө болгон нерсесин бере алат экен да. Эгер биз ага ал ойго чындап эле байланып, ата энебизди кечирбей, бүгүнкү күндө да бар да, мени атам окутпай койду, апам окутпай койду, анан мен
терди тегинтип койду. 5-10 жаштагы таарыныштарды дагы мисалы студент болбой калса дагы бүгүн 50 жашка чыгып алып 40 жаштан өтүп алып деле ата-энесин кечире албай жүргөндөр бар да, а өзү аракет кылса болот да. 18 жаштан өткөндөн кийин, 20 жаштан өткөндөн кийин уже биздин жашообуз өзүбүздүн колубузда, өзүбүздүн жоопкерчилигибизди алып чындап эле багыттап кетсек болот экен да. Мына ошол кечире алгандар ийгиликке жетет экен да. Кечире алгандар чындап эле жан дүйнөсү гүлдөйт. Рыскүл эже, чындап эле баягы кечиргенден кийин аябай сонун сезимдер болуп атат да. Мен ойлойм, сиз деген эми ошол жалгыз сизде эмес да бул көйгөй бар. Сиз сыяктуу чындап эле баягы канча бир убакытка чейин ошол нерседен арыла албай жүргөндөр бар да. Ошолорго мисалы ошол инсандарга кандай кеңеш берет элеңиз, кандай дем берет элеңиз, ушу мындай бизди шыктандырган сөздөрүңүздөн айта кетсеңиз. Негизи эле бул адамдар, бул кимге болбосун адамдар кандайдыр бир түшүнүксүз жагдайлар барган болгондо бир компромисске барыш керек экен да. Бирин бирин түшүнүүгө бар го, бирөөгө таарынып алып эле аны экинчи, үчүнчү, төртүнчү жактарга айтып анан таарынычын айтып жүрүп эле сөз да көбөйөт. Анан ортодон адамдардын ажырымдары пайда болот. Андай болбой эле мен эмнени айтып кетким келет. Эгер сен бирөөгө таарынсаң, эгер сени бирөө таарынса, ошол адамдын ситуациясын өзүнө өзүңдү коюп көрүшүң керек экен да. Мен ушул жагдайда кандай кыла алат элем? Мен эмне кылат элем ошол маалда? Кандай кабыл алат элем депчи? Ай, эгерде ошол маалдагы ситуацияны өзүңө коюп көргөндө, жок, мен мындай кылмакмын да, бул жерден мынтип эле өтүп кетиш керек болчу дей турган болсоң, анда сен ал адам менен түз эле барып эле кел сүйлөшөлү деп эле отуруп эле сүйлөшүш керек экен. Анын таарынып бирөөгө черес бирөөлөр аркылуу айтып, аны таарынышыңа айтып, мен тигиге таарынып калбадымбы деп отургандан көрө түз ошол адам менен барып чечишип алуу, ал адамдын дагы оюн угуу, бирөөнүн оюн сыйлай билиш керек да адам. Бирөө сүйлөп жатканда, таарынып жатканда ал эмнеге таарынып жатат мага? Сен жөн эле бир көчөдө бир адамга таарына албайсың, жакын адамга таарынасың, сага маанилүү болгон адамга таарынасың. Мисалы үчүн сен азыр маршруткада келе жатып бирөө менен урушуп кетсең, сага катуу сөз сүйлөсө, ал адамды чыгып эле унутуп каласың да, туурабы? Сен жакын адамың, бат эле коюп берип коет, бат эле коюп берип коесуң, ал сага сыйга тандыбайсың, сен ал адам менен экинчи кездешпейсиң дагы. Мүмкүн кездешесиң, но кездешпейсиң көбүнчөчү. Эгер сен таарынган адамда жакын адамына таарынат, ошон үчүн жакын адамыңдан сага эмнеге таарынып атканын билиш керек экен да. Ал мага эмне үчүн таарынып атат? Мүмкүн ал мен ага жакын болгон үчүн таарынып аткандыр. Мүмкүн ал менден бир нерсени жакшы бир түз кабыл албай аткан үчүн таарынып аткандыр деп ошол адам менен компромисске барыш керек. Негизи эле бул жашоодо таарыныч деген нерсени азыраак эле колдонгон жакшы экен да. Бизде бар да, той кылсаң деле таарынып атасың, башка кылсаң деле таарынып атасың, тиги кабар албай койду деп, тиги бул мынтпей койду, анан болбогон нерселерге эле таарынып адам өзүнүн жашоосун өзүнүн анан кээде өзүң таарына берет экенсиң да, ал сен таарынып аткан адам аны билбейт да эле калат экен. Ал эмнеге таарынып атканыңды да түшүнбөй калат. Ошон үчүн баардык нерсени анализдеп туруп анан кийин ошол кандай болуп аткан маалда дагы жакшы жагынан кабыл ала берсең, жакшы нерселер сага өзү эле тартыла берет экен да. Чоң рахмат, кабыл алдым эже. Анткени баягы жашообуздагы практикадан өткөндөн кийин ал адамдардын кеңештери ушундай майдай жагат мага. Мен ойлойм, биздин угармандарыбызга абдан жагып атса керек деп. Азыр биздин бир угарманыбыздан смс келген экен.
акыркы 914 менен бүткөн абоненттен кутмандуу күнүңүздөр менен ОК радиосу сиздерге тунук эфир каалайм. Зарема кыз, конок кыз, бар болуңуздар, ырларыңызды сонун кылып окуп берип атасыз, жакты дейт биздин угармандарыбыздан. Чоң рахмат урматтуу угармандарыбыз, ар дайым угарманыбыз, бизди ар дайым туруктуу угуп өзүңүздүн оюңуз менен каалоо тилегиңизди айтып келесиз. Бул мисалы кечирүү дагы бул сый урматка кирет да, э баягы жүрөгүндө ал адам болгон кандайдыр бир сый көз караш ойгонот да. Сиз айтып атпайсызбы, таарындым бирок ошол эле учурда сагындым дейт да. Сагынычтын ичинде сый дагы бар да, ал адамдын кандайдыр бир өзгөчөлүктөрүн, артыкчылыктарын баягы кечиргенден кийин биз кемчилигин көргүбүз да келбей калат. Баягы сүйүү көп кемчиликтерди жаап коет экен да, сүйүү аны көргүсү келбейт экен. Сүйүү деген ошол жакшы жагын эле карай бергиси келет да, кемчилик менде деле бар деп баягы ошол кемчилигине келип такалып тура албайт экен да. Ошондой эле ошол азыр байкасам сагынуу болгон жерде, куса болгон жерде ошол адамга болгон кандайдыр бир сый урмат менен болгон көз караш калат экен да. Бир акылман адам айткан экен, эгерде өмүрүңдүн узун болушун кааласаң анда ата энеңди сыйла дейт да. Урматтуу биздин угармандарыбыз, ата энебизди бул биздин асказообуз алар, э биздин апаларыбыз, аталарыбыз аман болсун, ошолорду сыйлаганга жеткирсин. Демек бул кечирүү дагы сый урматтардын биринде экен да. Бүгүнкү биздин жаштарыбызга кантип биз ата энелерди сыйлай алабыз кечирүү менен бирге? Кандай өзүңүздүн ушундай бир жакшы кеңешиңизди айтып кетсеңиз. Азыркы биздин балдар могу улам өсүп өнүп отуруп биздин ата энелерибиздин маалындагы тарбия менен азыркы биздин тарбия такыр экөө эки башкача болуп атат да. Мисалы үчүн сен мени тарбиялаган тарбия менен мен балдарымды тарбиялай албайм. Себеби дегенде алар түшүнбөйт. Мисалы үчүн көп темалар ата энелер менен, ата энелерибиз менен биздин ортобузда кандайдыр бир дистанция болуп ошол аркылуу эле тарбияланып калчу элек да бизчи. Мисалы үчүн сен кыз балага тиешелүү нерселерди мен апамдан ачык сурай алчу эмесмин. Азыр мен балдарым менен эң эркин эне баладай эмес, достой сүйлөшөм. Чоң балам 25, кичинекейим 22. Кадимкидей эле столдун үстүндө отуруп эле жашоо тууралуу сүйлөшүп жаткан, келечек кыздары тууралуу, келечекте кандай жашоо кылат, кандай кылганда кандай болот, бүт бардыгын ачык эле сүйлөшөбүз. Монтип бул биздин ата менен эне менен атасына анча айта алышпаган нерсесин мага айтышат да. Бул баланы көбүнчө үйдө отуруп эне тарбиялайт да, анан ошол аркылуу эне атаңа кандай мамиле кылышты, туугандарга кандай мамиле кылышты, коом менен кандай болушту ошол эне айтып, эне ачык түшүндүрүп турса эле азыркы балдардын кабыл алуусу бат, өздөрү эле кабыл алып кетишет. Анан сага ишенип ичиндеги нерселерин айтып башташат. Мисалы үчүн мурун биз бир нерселерди сурай албай эле апаларыбыздан тартынып жеңелерибиз аркы беркелерден сурап жүрсөк, азыр бизде түз байланыш болуп турган жашта. Себеби азыркы балдардын кабыл алуусу башкача, дагы эненин айткан сөзү таасирдүүрөк. Туура айтасыз. Эненин сөзү, энем айтып атат, демек туура айтып атат деген балдар. Мен өзүм балдарым ошондой кабыл алам да. Бардык нерсени ачык сүйлөшөбүз. Таарынтып алса дагы ачык сүйлөшөбүз, таарынсак дагы ачык сүйлөшөбүз. Сен кайсыл жерден мага капа болуп атасың, кел отур сүйлөшөлү, мен сага дагы капа болуп атам, кел отур сүйлөшөлү, кел отур сүйлөшөлү, анан үйдөгү атмосфераны бузбайлы туура деп сүйлөшөбүз да. Ошон үчүн азыр балдарга дагы айтат элем да, кандай болгон учурда дагы эч качан энеден, атадан сырт жакшы бир неме, жакшы сөзүн эне айтса дагы, ата айтса дагы бала үчүн болуп атат да. Балдарды айтат элем, энеңер менен атаңарга жакын болгула депчи.
А энелер менен аталарды да айтат элем, балдардын да ичинде көйгөндө эмне болуп атат, жан дүйнөсүндө эмне болуп атат, ошону түшүнүп, ошого карап мамиле кылыш керек да. Бая бар го азыр кээ бирлер түшүнбөй, суицид аркы берки болуп кетип атпайбы? Бул да бир ата менен эненин, эне менен баланын же болбосо тышкы коомдордун, тышкы чөйрөлөрдөн кандайдыр бир давлениялар болгондо ошону көтөрө албай же ата энесин айта албай балдар өзүнчө камалып калып атышат. Ошол нерсени ата эне үйдө дасторкондун үстүндө отуруп эле чай үстүндө деле тарбиялап койсо болот да. Мен балдарыма айтам, чай үстүндө отурганда эле ушул ушундай ушундай, бул жерде мындай кылдың, сен туура эмес кылдың, эми мындай болуш керек экен. Бизде турдуңар, бизде мисалы үчүн эми айтайын, эртең менен турганда турдуңарбы жаным балдарымга, эртеге келин алсам деле балам мага турдуңарбы жаным, жакшы эс алдыңарбы десе келиним, а бул үйдө ушундай тарбия турбайбы, апаке жакшы турдуңузбу деп айтат да, жатарда жакшы жаттыңыздар деп бети үстөн өбүп жатат. А эртеге келген келин деле айтат да, бул үйдө ушундай нерсе бар турбайбы, жакшы жаттыңыздар апа депчи. Бир эмнени айтып бергим келет да, бир эже келин алыптыр, анан эртең менен туруп эле неме келин алганда баласына айтат экен, сен эртең менен күнүгө аялыңдын көзүнчө туруп эле мага колума суу куюп тур дейт экен да. Андан кийин баласы үйлөнгөндөн кийин эртеси туруп эле колуна суу куят экен, апасынын улам колуна суу кое берсе келин ошону бир күн анан келиңиз мен коем деп күйөөсүнүн колунан алып апасына суу куюп тур. Анан мен ошондо мен келиндүү болдум. Болду эми сен куйбай эле кой. Ал эми бул эми келинди деле баланы деле жумшагысы келген жок, ошол аркылуу тарбия берип атат да. Сөз менен эмес, кылган иш менен. Кылган иш менен. Ошондой, ошол сыяктуу эле өзүбүз балдарыбызга кылган ишибиз менен, айткан сөзүбүз менен үлгү болсок, балдарыбыз менен ачык тартынбай кел отуруп сүйлөшөлү, сенде кандай, менде мындай, сенде болуп жаткан проблемалар биздики, кел биз деген семьябызда деп жетсе, бул эртеңки өзүнүн жашоосуна дагы ошодон багыт алып кетет. Эртеге ал таарынычтар да болбойт, таарынычтар да болбойт. Эртеге баласы менен да таарыныч болсо дагы, кел апам отуруп сүйлөшчү эле, ушинтип келчи экөөбүз сүйлөшөлү деп чакырып алып сүйлөшөт да. Уядан эмнени көрсөң учканда ошону аласың дегендей да. Туура айтасыз. Рыскүл эже, мен сиз өзүңүз тууралуу айтып берип атасыз, мен сиздин артыкчылыгыңызды көрүп атам да бул жердечи. Аябай сиз өзүңүздүн башыңыздан өткөргөн үчүн, ушул убакытка чейин баягы оор жүктү көтөрүп келген үчүн сиз ошонун жакшы жагын алып, менин балдарым да ошол нерсе калбасын деп ошону аябай жакшы багытка алып кетипсиз да. Анан улууга урмат, кичүүгө ызат деп коет, сизде ушул нерсе бар экен эже. Сиз мени сыйлаш керек эмес, мага өзгөчө сиздин улууларыбыз, ата энелерибиз балдардан сый урмат көрүү үчүн анда кичүүлөргө да ызат көрсөтүү, алардын ойлору менен эсептешүү э бул дагы сыйга кирет да эже. Мисалы сиз кел, бул биздики, кел деп баланы чакыргандын өзү эле сыйлагандык да. Мен өзүм эле чечем эмес, балам сенин оюң да мен үчүн кымбат, сен оюң да биз үчүн баалуу, сен биздин үй бүлөбүздө орунду ээлейсиң, кел экөөбүз чогуу сүйлөшөлү, чечешели, сенин көйгөйүң мен үчүн баары бир эмес. Кыскасы, баланын ордун билдирип турган балдарыңыз болгон сыйды көрсөтүп турат экенсиз да. Мага ушунуңуз аябай жакты, айтып берип атсаңыз карап коем, эже өзү балдарын аябай сыйлайт турбайбы, ар дайым ачык сүйлөшүүгө чакырат турбайбы, дароо тынчтык түзгөнгө аракет кылат экенсиз да. Кичине түшүнбөстүк болсо эле кел отур деп ортобузда тескери карашуу, келишпестик, түшүнбөстүк болбосун деп дароо ошону иретке келтиргенге аракет кылганыңыздын өзү жакты. Чындап эле анан ата эне өзү ошентип балдарынын ою менен эсептешип сыйлап турса, балдар дагы ал берип ата энелерин сыйлашат, ата энелер менен ой бөлүшөт. Сиз айткандай келечекте келиниңизге дагы баягы сөз менен эмес, сен менин колума суу куюшуң керек, мени сыйлашың керек эмес, ошо бала аркылуу эле келинди ийге келтирип туруп, баягы ортодогу сый урматты, жакшы атмосфераны сактап калууга болот экен да. Караңызчы,
Мен жана жашоо уктуруусуна дал ушул чындыктар менен бөлүшкүсү келет. Бул биздин уктуруунун максаты сиз жашооңузда мисалы эмне үчүн, кайсыл ой сиз үчүн баалуу болуп калды? Мына ушул жашоо практикадан өткөндөн кийин сиз деген өзүңүздү дарылайсыз, өзүңүз дарыланып бүткөн соң башка адамдарды дагы жан дүйнөсүн дарыланышына, алардын жараланган жүрөктөрүн айыгуусуна себепкер болосуз. Кандай сонун Арызгүл эже, биз жанагы ата энеңизди кечирүү менен сиз көптөн бери таппай жүргөн тынчтыгыңызды тапкан экенсиз да. Мурадил Данияров деген дагы аябай өзүнүн атаке деген ырына киришүү жасап кетиптир да. Атасы баласынан келип сурайт эмеш да, балам ким күчтүү десе, мен күчтүүмүн дейт экен баласычы. Анан бир канча убакыт өткөндөн кийин экинчи ирет сурайт экен, балам ким күчтүү десе, мен күчтүүмүн ата дейт экен да. Анан үчүнчү ирет сураганда атасы башка жакта болот экен, алыс бир жакта болуп, анан ошо телефондон сурап калабы, балам ким күчтүү десе, ата сиз күчтүүсүз дейт экен да. А эмне үчүн мен сенин жаныңда жүргөндө мен күчтүүмүн деп айттың десе, анткени сиз менин жанымда жүргөндө мен чындап эле күчтүүмүн дейт экен да. Мен чындап эле күчтүүмүн. Бул жерде ата, мен сенден караганда акылдуумун, болбосо бир укмуш деген мааниде айтпаптыр. Сен берген күч кубат менен, сен берген дем менен ата мен күчтүүмүн дептир да. Өзүн күчтүү сезген экен да. Качан баягы атасы алыстагандан кийин ал өзүнүн алсыздыгын сезет экен дагы, атанын аскадай зоо экенин ошондо түшүнөт экен да. Ата сиз күчтүүсүз деген экен да. Кандай сонун э, биз чындап эле Арызгүл эже, мисалы ата энеңизге болгон баалуу көз караш качан ойгоно баштады? Мисалы жаш кезде болот да, менде деле болгон, мен жашырбайм мындай, как бы баягы апам багыш керек деген нерседе чоңойгонбузбу? Анан качан баягы балам балалуу болгондо билесиң деп калат эмеспи? Жашоо толкундардан өткөндөн кийин мен дагы апамдын күчтүү жактарын көрө баштадым да. Апам буга кантип чыдады экен, апам бул жолдон кантип өттү экен, эмне кубат берди экен? Анан мен өзүмө суроо бере баштадым да, чындап эле сизде ушул ата энеңизге болгон баалуу көз караш качан ойгоно баштады деп? Бул суроого мен канча жыл мурун бир жазган постумда эле айтып кеттим беле. Мен кичинекейимде биз Ошто жашачубуз. Ошто, ошол маалда билесиң, баягы өзбек туугандарыбыз атластан көйнөк кийишет баардыгы. Анан биздин апаларыбыз деле кийип алчу да, базарга түштүк. Карасаң баардыгы эле ошондой көйнөк да, анан кийин кетип атышат, кетип атышат. Бир маалда карасаң башка эле аялды ээрчип кетип калыптырмын да менчи. Ал көйнөктөр окшош да. Анан жашмын, кетип калдым. Анан апам ыйлап, анан апам таап келди да. Анан кийин канча жылдар өттү, апам Бишкекке келди. Өкөс базар аралап жүрөбүз. Баягы базарда баратып, мурда мен апамды жоготуп албайын деп апамды издеп жүрсөм, ошол базарда апам менден адашып калбайын деп мени караан тутуп мени издеп баратат да. Анан ушунчалык көзүмө жаш келди зарема. Карачы, канчалык жылдар мурун мен апамды издейт элем, ушул жерден адашып кетсем мен талаада калып калчудай болуп, апа деп ыйлап апамды издейт элем. Канча жыл өтүп, апам мага муктаж болуп мени издеп калыптыр депчи. Анан ошондо ушундай бир жүрөөмдө нүмө болду, ошол жерден апамды боорума кысып, апа сиз жоголбойсуз, мен сизди таап алам дедим. Ошол жерден мен экинчи апамды капа кылбайм көрсөм, мындан көп жыл мурун өттү. Сүймөй Бөрбаев деген агайыбыз бар, ошол китеп чыгарсаң, китебиңдин биринчи бетин ушуну жаз деди эле. Жакшы эстеп койдуң, аманатын унутуп калыптырмын. Ошентти, ошондой болуп базардан анан кийин апамды боорума кыстым, апа сиз жоголуп кетпейсиз депчи. Ошондо эстедим, кичинекей кезимде мен апамдан адашып калам десем, канча жылдар өтүп апалар, аталар жаш өткөн сайын бизге муктаж болот экен да. Анан чалып акыбалын сурап, кандай да болсо, бирок мен кээде эркелигиме кармай туруп көп немемди айтып апамды кыжаалат кылып жүрөм. Ошонумду ташташым керек, эми таштайм буюрса. Баягы жалгыз болуп, жалгызбыз болгонго кээде кимге айтарыңды билбей калганда эне аны билет го. Анан
Алло дегенде эле көзүмдөн жаш куюлуп баштайт да анан кийин эле эмне болду сага деп анан ошентет да. Анан ошон үчүн аны атамдын неме кылсам азыр атам мектепте мен тетрадын унутуп калыптым биринчи класска Ошто окуйм. Ошол тетрадын унутуп калсам канча бир чакырым жерден ошол тетрадым алып келиптир да. Ушул унутуп калды депчи. Анан биринчи классымда да чачым аябай узун болчу да. Анан эртең менен экөө жумушка жөнөйт. Анан кээде мени өрүп жаткырып койсо ошол кызымдын эртең менен апам түн өрүп жаткызып койсо ошол чачыңдын өрүмү кызыма өтүп кетет деп эртең менен өзүм өрүп берем деп чачымды жайып жаткызып койчу да. Анан эртең менен апам биринчи жумушка кетип атам калып калганда ошону өрө албай жүрүп кыйналып анан кийин бир күнү апам жумуштан келсе чачым моундай кылып кыркып салып атпайбы. Азыр ошол чачым сакталып ошол дагы деле сактап жүрөм да. Анан ошондогу атамдын мээрими сүйүүсү. Ал бул мен аны айы мен атам ушинтип кыз деди деген менен ошол маалда атамдын мээрими канчалык ошол чачтын өрүмү денем өтүп кетет деп аяган денем өтүп кетет деп чачым өрдүрбөй чачым жайып жаткырганы канчалык мээрим. Азыр эшикке чыксам да ушундай бир жылмайып мындай бактылуу кетем да. Мен сүйүүдөн жаралганмын, мени сүйүшкөн. Бул деген бардык нерсе өттү кетти, мен сүйүүдөн жаралган кызмын депчи. Эч шектенбеңиз. Албетте сиз сүйүүдөн жаралгансыз. Ар бир инсан сүйүүдөн жаралган. Сиз ошону түшүнүп калганыңыздын өзү керемет да. Тилекке каршы кээде тарынчу күч алып калганда жек көрүүдөн жаралдым. Мен бул дүйнөгө бир ашыкча эле бир түйшүк үчүн жаралдым. Же бирөөлөргө жүгүм артыш үчүн жаралдым. Кыскасы менин ордум жок деген түшүнүктөр менен дагы жашап калабыз да. Азыр чындап эле атанын мээрими эне мээрим берет да эненин мээрими түгөнбөйт да атаныкы да түгөнбөйт бирок баягы көп эненикиндей билине бербейт да бирок бир мээрим берип койсо ата энеден тартып алат да балдарын. Бирде дагы ошо сиз айтсаңыз эстедим мен дагы кичинекей кызыбызды алып барыш керек болуп калды мектепкечи анан атасынан сурандым сиз бир жолу алып бара кызым айтты да баардыгын ата энелери алып барат а мен жалгыз барам дейт кызым жалгыз барбайт эки чоң балам ээрчитип барат алардычы бирок ал негедир же мен менен же атасы менен баргысы келет экен да жана балдарды көрүп алып анан атабыз ошол күнү бош болуп калды эле анан сиз бир алып барып коюңузчу мектепке кызыңыз аябай каалап атат ошону десем макул деп анан алып барып мектепке жетелеп барып классташтарынын жанына тургузуп жолдошума айтып атпайбы кызым ушунчалык бактылуу болду дейт да мени жетелеп мени менен сыймыктанды дейт мына мен атам менен келдим ал сөзү менен айткан жок дейт бирок жүргөн турган турпаты мени кармап алып мени кайра жылмайып карагандары өзүнүн классташтарына мактанып сыймыктанып атканы жолдошум айтып атат да ошончо ошол менин кичинекей эле нерсем балама ошончо бакыт берет деп мен түшүн мындай маани бербептирмин бул нерсеге деп кийин бат баттан кызын алып барчу болуп калды да анан ошол окуусу бүткөндөн кийин айтып келди да бүгүн мени атам деген алып барды сабагыма деп сүйүнүп кубанып айтып атат да анан биз баягы балдардын жан дүйнөсүн оюн көрөбүз да анча маани бербейбиз бирок алар да чоң жүрөктөр да ушунчалык сүйүүгө муктаж болгон жүрөктөр чындап эле мээрим көргүсү келгендер ошол бала чаңкап турган нерсени өз убагында бербөй эле ушунчалык утубалы экен да баягы өз убагында айтылган жооп ооздон өпкөндөй деген ушундай бир сонун сөз бар экен мага жагып калды чындап эле өз убагында айтылган сөз ооздон өпкөндөй жагымдуу дейт да атанын сиз ошо мага жакты баягы денеңизди аяганы ошол тетрадыңызды мектепке чейин алып барып берген ал деген кандай жүрөгү менен алып барып атат кандай ойлору менен алып барып атат кээде болуп калат эми баягы ата энеден деле кээде ачууланып сүйлөп алат же шашып сүйлөп алат же оюн туура эмес жеткирип алат балдарга урматтуу биздин жаш угармандарыбыз бул ата энелер силерди жек көрөт дегенди түшүндүрбөйт да алар да сүйүү жашайт да бизде деле болот да мисалы биз деле кээде ата энелерибизди капа кылып алабыз да жашооңузда болгон ушунчалык сиз жан дүйнөнүн адамы экенсиз рыскүл эже ар бир кичине нерсеге маани берип ошол жерден өзүңүз үчүн бир баалуу нерсени таап чыгат экенсиз да ошо апаңыз сизди издеп калганы
Ал жөн эле издеп калды, бирок сиз ошол жерде өзүңүз үчүн бир сабак алып, мен экинчи апамды мындай кылбайм деп кээде эркелеп жиберем дегениңиз. Эркелейсиз да андан кийин биз ата энебизге эркелейбиз, чындап эле баягы кыжалат кылып койбойлу дейт экенбиз да. Бирок ата энеңиз менен сырдаш болгондун өзү кандай сонун? Кандай сонун да? Бул эң сонун сиздин ата энеңизге ачылып сүйлөгөнүңүздүн, жакшы жагы кубанычыңыз менен кайгыңыз менен бөлүшө алгандын өзү да бул сонун. Демек ата апаңыз сизге ачык айым да, ал укканга даяр айым, сизге кайдыгер болбогон айым. Апа экеңизчи сизди уккусу келген, ал ошол учурда өзүн унутуп коюп сизди биринчи орунга койгон. Бул эненин эң жакшы сапаттары. Мисалы мен да каалайм да, балам мага көйгөйүн дагы айтса экен дейм да, мага жакшы көрүнөлү апа, мен беш алдым эмес, апа мен эки алдым дегенин да уккум келет да. Балам баягы ички дүйнөсүндө кайгысы ичинде калып кетпесе экен, мен менен ачык сүйлөшсө экен. Бул жерде мен апаңызды аябай мактап кетким келип атат. Демек ал сиздерде чындап эле мындай достой дагы бири бириңизге болгон ишеним сонун мамиле бар экен да. Дагы ырсаптарыңыз барбычы? Менин азыр эми ушул ушул баардык ушул мен кандай коомго жакшы бир аралашып атсам, азыр ушул жерден да ыраазычылыгымды айтайынчы. Ушул атамдын атам жаш кезинде аябай ырдайт болчу да. Атам ырдаганда түнү менен ырдайт болчу, аккордеон менен. Анан ырда жазып калат болчу. Ошого ошол нерсе мага берилди да. Ошон үчүн атама ыраазычылык айтам, ыр жаздым эмне таптым деген ырымды окуйун. Азыраак болсо да, ыр жаздым эмне таптым, көңүл таптым көнөрбөгөн кыярбаган, дүйнө таптым кең дүйнө кең ааламга сыя албаган, сабыр таптым өйдөлдөй болгон кезде бир жан элем көз жашымды тыя албаган. Ыр жаздым эмне таптым, жакшылардан жандош таптым, жылуу сүйлөп кыйын кезде колдоп турган, эже таптым сиңди таптым алыс туруп түз саламын жолдоп турган. Ыр жаздым эмне таптым, тапсам таптым жоготконум болбоду эч, арбап турду ак барагым ай толгондо эригип берип сый курду кеч. Ыр жаздым эмне таптым, акындар ааламына аралаштым, кээ күнү пендемин да жаза бастым, а бирок тынчтык бербей кээ бир саптар калемгер катарында бара жаттым. Эргүүлөр кең ааламга сыйбай турду, жакшырды окуганда эргип дүйнөм, көңүлүм ооруганда кээ бирөөнүн жүрөккө сүйүү эктим жалаң гүлдөн. Жакшыларга жаратканым жанаштырып, көңүл сүйбөс пенделерден адаштырып, дагы да коркой болсун бул тартуудан, ыр жазайын жакшы нүрдү адат кылып. Чоң рахмат эжеке, сонун жүрөккө сүйүү эктим, сүйүү менен сүйүү эктим жалаң гүлдөн дедиңиз э. Кандай сонун сөздөр. Сонун, мындан ары дагы жүрөккө жалаң гүлдөн сүйүү эгип жүрө бериңиз эжеке. Бүгүнкү биздин коногубуз калемгер айым Ырысгүл Оморкулова эжеке. Бүгүн бизге конокко келип, атакемди кечирдим деген темада ой бөлүшүп кетти. Урматтуу угармандарыбыз, чындап эле биз кечирүү э, кимди атакеңизге, апаңызгабы, же мүмкүн жакында кимге таарынбай эле кечирүүнүн өзү эле бул ушунчалык жүрөккө тынчтык берет. Кечирүүнүн өзү эле адамдагы жакшы сапаттарды ойгото баштайт. Ар бир угарманыма каалайт элем, эгер кимдердин ушундай жан дүйнөңүздөр кыйналып жүргөн болсо, анда чындап эле өзүңүздөр үчүн жакшысын тандап алып таарынып жата бергенден көрө кечиргеним жакшы деп. Бирок кантип кечирүү, кантип кечириш керек экенин билбей, кандайдыр бир суроолорго жооп таба албай кыйналып атсаңыздар, анда биздин 0559 911 444 номерине кайрылсаңыздар болот. Бизде мыкты психолог айымдар бар, сиздердин жан дүйнөңүздө көйгөйүңүздөрдү угуп сурооңуздарга жооп берүүгө даяр. Ушул менен урматтуу угармандарыбыз, биздин мен жана жашоо уктуруу соңуна чыкты. Бир саат бою биз менен болгонуңуздар үчүн кубанычтамын. Бар болуңуздар, кийинки ишембиде жолугушканча тынч аман туруңуздар.